Рахмат, урматтуу төрага. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Мен да бүгүн жалпы кыргыз элимди Акалпак күнү менен куттуктайм. Ошондой эле мына келе жаткан эл аралык 8 март аялдардын, кыз келиндердин, апалардын майрамы менен да чын жүрөктөн куттуктап кетем. Бактылуу болуп, бул өмүрдө эң өздөрүнүн бактылуу күндөрү көп болуп, ден соолуктары бекем болуп, иштеринде ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Мен айтайын деген маселе Алмазбек Акынжанович, бизде Кадамжай районунун ички иштер бөлүмүнүн зданиясы курулуп башталганда 2018 жылы 57 миллион сметасы менен бүгүнкү күндө 27 миллион сомдук иш бүтүп, ошол ойдон акчасы бөлүнбөй токтоп калыптыр да. Ошол жамаат кайрылды, Минфин аркылуу, мына ички иштер министрлиги аркылуу ошол ишти жандандырып, тезирээк ошол жерде кызматкерлерди заманбап бир өздөрүгө имаратын бүтүрүп берсе, бүгүнкү күндө ошол жердеги ички иштер кызматкерлери эски авариялык абалдагы эски зданияда отурушат. Ошондуктан бир бөлмөдө 4-тен 5-тен болуп иштегенге ыңгайсыз абал курулуп атат деп кайрылышыптыр. Ошону бир контролго алып, ошону бир өзүңүз жетектеп эскертип койсоңуз. Экинчи айта турган маселе, мына билесиздер, бүгүнкү күндө 5 мамлекетке тыюу салынып, жана товар киргизүү соода сатык боюнча да ошол Ирандан ошол тыюуга чейин өтө көп алма кириптир да Кадамжайгачы. Ошолор азыр складтарда басылып жатат дейт да, миңдеген коробкалар менен. А биздин ошо Кадамжайдагы дыйканчылык менен, багбанчылык менен алектенген дыйкандар бүгүндө бир дагы ошол алмаларыны коңшу Өзбекстанга сатчу эле да. Ирандыкы деп ошол дыйкандардын соода сатыгы жолтоо болуп атыптыр да. Мына айыл чарба министрлигиде фитосанитарный служба деген бар. Ошого тапшырма берип койсоңуз, ошолорду ревизировать этип, кайсы алма каяктан келген, качан келген, ошолордо да мындай жанагы коркунучтуу вирустар жок бекен, ошонусун аныктап, элдин коопсуздугуну бир текшерип чыгыш керек болот да. Эгер чыныгы ошол Ирандын товарлары болгон болсо, аларга бир тыюу саласыздарбы же кандайдыр бир обработка кылынабы, ошону бир айыл чарба министрлигине тапшырма берип койсоңуз. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, мына МЧС менен Билим берүү министрлиги былтыр ушул авариялык мектептерди сейсмикалык абалын жакшыртуу боюнча иш жүргүзүлдү. Ошондо кабарын айтып койсунчу. Рахмат.